Арбаңыздар Енді... урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз Жогорку Кеңеш бийликтин бир бутагыбы же жогору жакты карап иш кылып калдыбы деген теманын алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу Жогорку Кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаты Рыскелди Момбеков. Рыскелди мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатчылык кылды. Жогорку Кеңештин ишмердүүлүгү акыркы убактарда аябай көп сынга кабылууда. Чуулгандуу мыйзамдар кабыл алынып жана күн карама парламент деген ат коюш керек дегендер дагы жок эмес. Анан ошо жана күн карама демекчи акыркы мамлекеттик тууну өзгөртүү боюнча чечими коомчулукта баягы кескин бир терс пикирди жаратты да. Азыр бир кыска тасмор көрсөк андан талкууну баштайлы. Кече күнү туу мыйзам долбоору каралып атканда мен как раз шайлоочуларым келип добуш берүүдө жетише албай калдым. Туу боюнча мыйзам долбоорун колдойм, макулмун. Азыр фракциянын чечимин дагы бергенбиз. Жанар Кубанычович дагы иш сапарында болгондуктан катыша албай калды. Рахмат. Желек боюнча мыйзам долбоору каралып атканда мен дагы катыша албай калдым эле, мен дагы колдойм. Мен макулмун. Стенограмма үчүн айтып коеюн. Анан мен кнопкам басылбай калыптыр. Негизи мен жанагы өзгөрүштү колдойм, бирок мен көк деп атам. Баары бир мен кийин көктү киргизем. Рахмат. Рахмат, урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Биз кечээ ошол эле желек боюнча маселе. Бул жерде добуш бергенде экинчи окууда мен добуш бердим, үчүнчү окууга келгенде компьютерибиз иштебей калып, ошондуктан бул жакта шайлоо качпады деп чыгып калыптыр. Ошондуктан мен айтып коеюн, ал жерде компьютерим иштебей калды. Мен толугу менен үчүнчү окууда колдойм. Ошондуктан экинчи жана үчүнчү окууда колдойм мен. Рыскелди аке, бул тасмада тууну өзгөртүү боюнча мыйзамга добуш бербей калган депутаттар баягы жипке тизилгендей болуп бирден микрофонго чыгып алып актанып жатышат да, мен долбоорду колдойм, мындай эле андай эле депчи. Анан мындай көрүнүштөн кийин баягы депутаттар буйрук аткарып кнопка баскычтар гана деген түшүнүк бекемделди окшойт да коомчулуктачы. Мындай көрүнүштөр мурда деле бар беле? Эми мынчалык деңгээлде жок болчу, бар болчу, бирок баягы кайсы бир депутаттар фракциянын жыйына катышып, комитеттин жыйына катышып добуш берип, анан белгилүү бир себептер менен катышпай калып, добуш бербей калса ушинтип стенограмма үчүн деп айтып койчу да, бирок моундай болуп катарга туруп алып эртең даарга асылып кете тургансып далбасташкан учурларды мен парламентте депутат болуп жүргөн кезде деле, парламентте кабарчы болуп журналист болуп иштеп жүргөндө деле кезиктирген эмесмин. Эми ушунчалык деңгээлге түшпөйдүр койсо болот. Берден кундусу мындай да, эмне үчүн булар эртеси күнү далбастап ушул сөздү айтып калышты? Жол кеткенде кылычыңды бокко чап дегендей, же болбосо кылычыңды кындан сууруп эле койду да, добуш берилип өтүп кетти. Андан кийин ал өттү, бүттү. Анан кийин эми аны далбастап эмне кыласың? Кетип калган поезддин артынан чуркап дегенде кеп да, кеп анда эмес. Мындай да, жанагы Медеткан Шерипкулов айтпадыбы, бул туура эмес болду, туу боюнча чечим кабыл алган парламенттин чечими мыйзамсыз болду деп жыландын башын чыгарып койбодубу? Анан ушул жер боюнча эч ким айткан жок. Ошол легендарлуу парламенттин спикери айтты, менин токтомум жокко чыккан жок, ал күчүндө. Жок дегенде анын токтому жокко чыгарышы керек эле да. Мурунку легендарлуу парламенттин токтомун, ушул тууну кабыл алган, жокко чыгарганга азыркы парламенттин юридикалык укугу барбы эле жокпу беле ал талашмас эле. Экинчиден Медеткан Шеримкулов туура эмес болду деген эмне? Бул кийин конституциялык сотко берилсе дагы жокко чыгып кетиши мүмкүн деди да. Анан мен ушул жерден ойлоп койдум да, ооба, жанагы Темирлан Султанбеков айтпадыбы, бул Жогорку Кеңештин ыйгарым укуктарында жок болчу депчи. Анан негизи жөнөкөй катардагы мыйзамдарды кабыл алганда көпчүлүк добуш менен кабыл ала берет. 50% ашса болду да. Кечеги тууну биринчи кабыл алганда байкадыңбы, 59 депутат. Бул көпчүлүк добуш, көпчүлүк добуш. Ал эми конституциялык мыйзамдар, конституциялык мыйзамдар алар 3-2 добуш менен кабыл алынат. Мындайча айтканда 90 депутаттын 60 добуш бериш керек болчу. А жанагы тууну кабыл алганда 59 болуп калган. Кийин ушул жерде бир балия чыгып калбасын, иттин өлүгүн биз ушул жерден көмүп алып
Ana gömbe getip kalbaylı, deputatlar jetpe kaldı dep, anan fatura koşal katışpay koygon, dalbastap kalgan, kaldastap kalgan, deputatlar dap kelip, jananda kalp tizip koyup doğuş berdir degen oy mende ketti. Anan ekinci parlament, bul em 3'ten 2 doğuş menen öttü da, 3'ten 2 doğuş menen öttü, stenograma boyunca, mına gördüngüzdür, doğuş bergende ekinci, üçüncü okuda 58, 59, 60 anan 59 deputat bolgon. Кийин дагы 4 депутат сенат шайтташы менен 64 4 3'ten 2 бар болчу. Ал талаш жаратпайт деп коюшу мүмкүн да. А бирок негизеле мыйзамды 2-чи 3-чү окууда кабыл алган процедуралар бузулду. Анан талкуусу жок кетти. Эл жакшы эле талкуулады. Ал жагында маселе жок. Негизи мыйзамды коомдук талкууга чыгарганда эл өкмөттүк эмес уюмдар, жалпы жарандык коом катышып талкуу кылат да. Өздөрүн пикирлерин айтат. Анан бул жакта билим калбады. Билим калды. Анан талкуунун деле кереги жок деди. Анан депутаттар өздөрү деле сурандыш керек. Коомчулукта аябай катуу талкуу болуп, андан кийин биз бүгүн сүйлөй эле коёк. Анан көрсөк, сиздер добушка койгула, биз добушубуз деле берейик. Нары карап, ыйлап, бери карап, күлүп дегенде сурандык баран. Ошон үчүн эле капысынан, капталынан алып келип эле экинчи добуш койтуруп заматтын ичинде эле чечим чыгартып алды да. Мына 59 депутат добуш берди деп атабыз. Анан мына 4 депутат синограмма үчүн деп чыгып айтып атпайбы? А бирок дагы көптөгөн депутаттар катышкан, бирок добуш берген жок деп атат да. Булар баягы кворумду камсыз кылуу үчүн гана отуруп берген болуп атат да, э? Кворум болбосо дагы мүмкүн болмок. Кворум бар болчу. Кворум бар болчу, бирок депутаттарга эмнеге мындай болду? Баягы негизеле бул туу боюнча маселе комитетте каралганда, андан кийин да талкуу болуп жатканда депутаттар бул идеянын артында, сунуштун артында ким турарын жакшы деле кабарлар жок болчу. Кабарлар бар болсо дагы мындай түздөн түз буйрук жок, мындай качып койсокпу деп жанагы балбак зарлык кылып айтпады. Мен байкабай эле добуш берип алыптырмын, анан элге барсам эл мени каршы добуш берсе мен каршы добуш берем деп айтып албады. Анан кийин ошол сөзү жем таштап койду. Андан кийин көп узатпай эле эстафетаны, же болбосо мындай демилгени президенти Садыр Нургожоевич өзү колунун алдындагы курултайда айтып жиберди. Бул туу боюнча баарыңар эле спикерди тепкилеп атасыңар. Жок, анын мен сунуш кылгам, автору мен, демилге менден кеткен дегенден кийин депутаттардын баардыгы эмне кыларын билбей калышты. Эмне кыларын билбей калышты да. Анан бул чын айтканда парламентке кысым болуп калат. Анткени президент алдын ала айтып жибербедиби? Алдын айтпаш керек эле. Президенттин жогорку кеңештин өкүлү бар да. Ошол эле айтса болмок. Анан эми мындай демилгени мен кылгам, а бирок мыйзамды оңдоп түзөтүү иштерин ошол жанагы Улан Примов менен Нурлан Шакиев алып баратат дегенде кылып койду. Бирок бул кандай болгон күндө дагы жоопкерчиликти өзүнө алды да. Мына мен силер эртең мыйзамга добуш бербейсиңер, мага добуш бересиңер. Силер добушуңарды, авансаңарды мага бересиңер. Силер менде карызыңардан кутуласыңар дегендей кылып моюнуна укурук салып койбоду. Анан кантип мен эле байкыш депутаттар. Ошондой болуп калды. Бул эми чынына келгенде аябай парламент үчүн мындай бир чоң оор иш болду да. Мына акыркы эле ушул окуя көрүнүш депутат Эмиль Жамгырчиевди кылмыш жообуна тартуу үчүн башкы прокурор жогорку кеңештен макулдук сурады да. Анан депутаттык комиссия азыр түзүлдү. Азыр дагы бир кыска тасманы көрөлүк, андан кийин анан талкууну уланталы. Урматтуу депутаттар, өзүбүздүн айбирди өзүбүз төкпөйлү. Бирден бирден динозавр келип тиштеп алып кеткенде алып кете берсе депутаттардын кайсыл аброю калат? Ошон үчүн комиссияга азыр адам беребиз, бирок бүтүм дышына чыгарып бергиле биз колдобогудай бололу. Мына көрдүңүздөр, бир вице премьер канча келип кетибизге түкүрүп кетти, канча сурандыңыз, өзүңүз 3 жолу айттыңыз, бердиби, берген жок өкмөт. Ошон үчүн өзүбүздү өзүбүз сыйлайлы, кезек кийинкиси сага келет, ушуну эскертип коеюн. Бизден Айжигитов.
Rahmat, bul yerde talkuu kılıştı gereği yok, jönlü komisya. Siz bunday pikirinizde oşol talkuuda söylöğünüz, talkuuda aytsanız bolot. Мына Нуржигит Кадырбеков бая туура маселе көтөрүп жатат да, негизичи жогорку кеңеш бая өзүн коргой албай, бийликтин бир бутагы катары эмес, баягы бийликтин канцеляриясы, президенттик аппараттын канцеляриясындай болуп калды да. Анан Адахан Мадумаровду дагы мына жоопко тартууга макулдук беришкен эле. Анан убагында сиз отурган чакырылыш, алтынчы чакырылыштын депутаттары Асылбек Жээнбеков менен Төрөбай Зулпукаровду коргоп кала алышпады беле? Аларды дагы жоопко тартуу боюнча башкы прокурор ушундой эле сунуш келтирген, өтүнүч. Азыр эмнеге андай биримдигин көрсөтө албай жатат депутаттар? Анан эмнеге спикер негизи төрага бул коргоп калыш керек эле коллегалар, депутаттарды негизи парламенттин абийирин дегендейчи? Мындай да, баягы мойнунан байлаган ит ууга жарабайт деп коет кыргыздачы. Бул эми башында ноктолонгон, кийин жүгөндөлүп, үстүнө ээр токулуп, бас май тартылып, минип алган аттай болуп калган да азыркы парламентчи. Анан кийин Нуржигит айтып атпайбы, бирден сүйрөп кете берет. Мындай болсо кайсы абийирибиз калат депчи, кайсы абийир калып берип чыгарат деп. Булардын абийири былтыркы жылы эле жок болгон. Былтыр эле баркы банкрот болуп, абийирлери аңтарылып калган да. А дегенде чү дегенде Адаханды бербей койгон булар, билесиздерби? Кылмыш жоопкерчилик тартуу боюнча сунуш келтиргенде бербей койгон. Андан кийин түшүндүк. Демек булар мындай эртеби кечпи бизге каяш айтат экен, мындай баш ийбей коюшу мүмкүн деп анан көргөзүп бийлик күчкө салды. Бая токмоо күчтүү болсо кийиз каз жерге кирет дегенде булар азыр токмоо жок эле жерге кирип кетет. Токмокту көргөндө эле жерге кирип кетет, өздөрү эле кактырбай эле кирип кетет. Ошол жана катарынан тизилип аткан ошол токмоо жок эле кирип кетти. Анан жана айтып атпайсыңбы, сиз депутат болуп турган парламентте да мындай билимдик бар эле, мындай сураганда бербей кой деле депчи. Анда Асылбек Жээнбеков менен Төрөбай Зулпукаровго макулдук берүү коюу бул Бакыт Жетигеновдун ишинин улансы болуп кетти. Чын-чынына келгенде депутаттар Бакыт Жетигенов үчүн гана добуш бербей коюшкан, макулдук бербей коюшкан. Анан анын артынан келгенден кийин анан баягы принципке туруп эле мындай кетип калды. Эгер биринчи Төрөбай менен Асылбек Жээнбековго макулдук сурганда балким өтүп кетмек ал. Анткени биринчи Бакыт Жетигеновдун маселеси келген да. Андан кийин ага уруксат бербей коюп, кийин тигилерге уруксат берип койсок, анда парламент эки жүздүү болуп калмак. Анан ошондой ыңгайлуу шарт түзүлүп калганда бул экинчи маселе. Анан үчүнчү маселе мына эми Жамгырчиевке кылмыш ишин козгоо боюнча жогорку кеңешке башкы прокурор сунуш кылбадыбы? Бул эми күтүлүлө турган нерсе болчу. Анткени эртеби кечпи ал мисалы фракцияда, Альянс фракциясынын депутаты да, алар ошол бийликке болгон карызы болгон алардын. Бизди колдоп бергиле, бизге мандат бергиле, биз силерди кийин колдоп беребиз деген. Анан кийин тиги маселеге келгенде колдой коюшту да. Кемпиротту кайсы бир маселе келгенде Эмил Жамгырчиев каршы чыгып койгон. Анан кийин ал ошол бийликтин адекваттуу эле жообу болчу. А мындайбы? Анда бизде мындай бар деген эле нерсе болчу да, ал күтүлүп жаткан нерсе болчу. Эми азыр анан Нурчигит дагы бир маселени айтып кетти. Жанагы бийликтин бир өкүлүн үч жолу чакыртып ала албай коет. Эми бул Эдил Байсалов жөнүндө айтып атат да. Эдил Жолдубаев боюнча жогорку кеңеш токтом токуган. Өтө көпчүлүк добуш менен, бир 70%'ден ашык добуш менен аны кызматтан четтетүү боюнча президентке сунуш келтирген. Мен ошондо айткам, же кетиресиңер же кечиресиңер депчи. Күчтүү болсоңор кетиресиңер, күчү жок болсоңор кечиресиңер деп. А булар кечирди, кечирип койду да. Ошентип булар өздөрү берип койду. Мен мындан 2 жыл мурун, 2 жарым жыл мурун Эдил Жолдубаев ошо азаттыкка чыгып неме алганда кылыбыз кыйшайбайт, биз бир 30-40 депутат менен иштейбиз дегенчи. Ошондо мен анчалык ишенген жок элем да. Анчалык ишенген жок элем. Эми кан төлөшүндө болсун,
koy aksağı menen jüz bolsa deputattar dile birine ki akmağı menen toluk bolat da mınçalıkka barbayt koy sen jok görsen men jaŋılıkmın edil tuurlu aytıptır kılık iş aygan jok kış ayt algan da jok eşte kılgan jok andan kiyin dere komitette andan kiyin dere basakal öyle nem olatpay anan oşo bir vise premierdi al alba koygon parlamentten эртең макулдукта алыш кыйын бекен. Жок, жөн эле алат. Эртең Эмил Жамбурчукко жөн эле алат. Оңой эле алат. Мындайча айтканда булар баягы ойнок парламент болуп калды, же болбосо жанагы кыргызда айтып коет, жетеке шыр деп коетчу жанагы оңой эле жетелеп кете бересиң да, же болбосо жана айылда арабакка чаттап коет, кайсыл убакта арабага кошуп кете бересиң дейт да. Парламенттин дарамети, аракети ушуга келип калганда, булар 2 жылдын ичинде автоматтай тездик менен ушул деңгээлге жетип албадыбы? Мына ушул жылдын август айында депутат Өмүрбек Бакиров мандатынан ажыратылган. Соттун чечими менен Бакиров шайланып келген жана Бөк Жар бир мандаттуу округу боюнча шайлоо жыйынтыгы жокко чыгарылган. Бакиров баягы убагында бийликке катуу сын пикир айткан депутаттардын бири болчу. Азыр ошо кыска бир тасманы көрсөк архивден эске сала кетели. Биз сизди сыйлайбыз. Бул жерде Бакиров боюнча же өмүр боюнча сөз кетип аткан жок. Бул жерде жер суу боюнча, кемпровод боюнча суу кетип атат, ратификация боюнча суу кетип атат. Мени пиширип жегиле, колуңардан келсе. Мен өзүм жөнүндө сүйлөгөн жокмун. Мен эл шайлаган. 11,5 миң эл. Кандай шайланганымы элдин баардыгы билет. Пиширип жегилесиз да кекиликсиз. Рахмат, болду. Айтышпаңыздар. Отура бериңиз. Айтыңыз, үчүнчү микрофон. Камчы Кыдыршаевич. Эми бул жерде бир аз элди сыйлап жакшыраак сүйлөшпөйлүбү? Кекиликсиңби? Мен депутатмын, көрбөй турасызбы? Өзүң айтып атпайсың, мен эмне бышырып жедим? Ким сез бышырып жейм деп отур? Мен жөнүндө сөз болгон жок. Жер суу боюнча сөз болот. Жер суу боюнча сөз болуп атса мен жооп берип атам. 5 жолу сурадыңыз. 5 жолу жооп. Мен кандай экенмин? Так. Мен кандай экенмин? Кандай экениңизди эл өзү билет. Сизди кандай экениңиз? Ким экениңизди да билет. Эл жакшы билет. Сизди дагы жакшы. Сизди дагы жакшы билет. Вот именно мени жакшы билет. Ошол үчүн мен ушул жерде турам. Бол. Токтот. Көрсөтүп эмнени көрсөтөсүң? Эмне болдусу мен ого? Болду, токтоткула. Сөз жок. Эмне убакыт көрсөтөдүң? Камчы кыдыршаевич. Эмне убакыт көрсөтөт экен? Болду, болду, токтоткула. Токтоткула сөзүн. Мына тасмада кемпировод маселеси боюнча оюн ачык айтып УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев менен баягы кайым айтышуусун көрдүк азыр Бакировдон. Бакировдун мандатынан кол жуушу бийликке каршы айткан депутаттарды мына ушундай тагдыр күтүп турат дегениби? Туура, ал пикирге мен кошулам. Ал эскертүү болгонун мен менен мындай бизге макул болбосоңор биз болсо акырын эле четке чыгарып коебуз дегендейчи. Бирок Кундуз, сен айтып кетпедиңби? Өмүрбек Бакиров баягы бийликке сын айткан, кескин сын айткан депутат болчу депчи. Мен ошого кошулбайм. Өмүрбек Бакиров буда мурунку 5-чакырышта дагы азыраак депутат болуп калды, 6-чакырышта дагы мындай ортосунан келип кошулуп депутат болуп калды. Бирок мындай анын оппозициялык көз караштагы же болбосо ар дайым эл тарабында болуп кандай бир учурларда эл тарабында болуп бийликке кескин сын айтканы мен такыр кездештирген эмесмин. Ошол эле Исаев Өмүркуловду фракция төрагалыгынан кеткенде анын катын алып алып эле мен фракция лидеримин деп хотя бы фракция лидерлиги шайлоо аркылуу аныкталыш керек болчу. Жок, бул эч кандай шайлоосу жок эле өзүнчө эле фракция лидери болуп бийликтин камчысын чабып аябай эле ушундай болуп жүргөн депутат болчу да. Анан бир эле эпизод, бир эле жанагы жерде айтты ушу Камчыбек менен айтышкан эле жери болбосо деги эле бул мындай ага чейин мурун деле бийликке мындай каршы чыккан маселе көргөн эмесмин да. Ал эми бул жерде көрүнө эле турат да, көрүнө эле турат ал ким менен кайым айтышып эмне сөздөрдү айтканын ошого
cevap aldı. Antkene sen aytpadı o. Senin kim ekeniñdi bilestik. Senin da kim ekeniñ bilestipçi. Sen men qolma kelip turganda senin kim ekeniñdi daldeyim. A sen kiyin qolgan kelgende menin kim ekeniñ daldeysin degendele qaltırıp munday. Vabanka ketip qaldı. Al emi bul jeke neme ötüp ketti. Jeke neme ötüp ketti. Ayağı maldattan qululjurdu. Antkene biylik kimdin qosa prav tot u kaw bolsa prav degendele bolup ketti da. Emi bul kütülüp turgan masele bolçu. Анан негизи бул депутаттардын билим деңгээли, маданияты дагы мындай көп талкууларды жарап кирет да коомчулукта. Акыркы эле мына мисалга алсак, Айгүл Айдарованын айткан сөзү ошо биз мына катыгандан жеп эле, өлбөй эле чоңойгонбуз деген катуу талкуу жарап жатат. Деги эле мыйзам чыгаруу бийлигинин өкүлү кандай талаптарга жооп бериши керек да мыйзамда жазылгандан башка критерийлер менен алып караганда. Мен ошого таң калдым да. Bunun çağlıktağı deputat bolu şunday da sözdü aytkanğa bilbeyim. Anan şuna aytkandan keyin kanday aqvalda qaldı eken emis katsaldık setterdi görgön çıkardı. Anın joldoşu, bala bakrası, klastaştarı, ayıldaştarı, şeylegan şarlotçular oor ele boldoş kerek. Antkeni maga jönököy jaranga ayabay ortu dem. Uşun çağlıktağı kuşamat Kılavuya bulayım süper değil mi biz bunday karanan cevile üçüncü cürle ne mi kılgamız gerek yok degen de kılıp durucu mi bu deputat söz emes deputattı bu dayındalıcı baylanıcı kızmat emes şaylanıcı kızmat bu engride elge şaylangan elge baylangan adam anan eldin fikrine hiç yokta karşı çıkma anan o şal şaylagan eldin baldar karapayım baldardın ertenki geleceğine Kaydıger karap, anan kankorduk körgönün orduna, antkorduk kulatpayı bu. Bu leme, dengeline jarasa deli koyunca. Birok, ayım deputattan şu söz çıkmaz gerekli de. Bu bütündey, anın eli betnemez. Bütündey, parlamentteki ayal deputatların, jalpele parlamentin betne çürküp oldu da. Anan uşunday parlamentke, eldin, işenimin taptakırla tümündöp saldılar. Ansız dele, Tuğ masresinden ki parlament kolgon eldin pikiri birin tayyla getip kalgan da. Şun çalık cek körü sezindir payda okuan da bu cınağı böyrekten seyrek çıkarken asıp aptaldan çıkakalı hanşılap gülmedi. Atan körü desin de biraz eme eldin dili açıyorsa getkence bunday vakıtlı ötközüyüp dursa olmaktı. Anan oturma oturuyla canı cıldın altında aktualdı masaya kaylantı salmadı o. Anan. Anamla Aytır. Buna jalpısından alıp gelgen bayağı jıl jıntığın çıkarıp çatıp azırkı 7-nji çakırılıştın işmerdüülügüne kanday baa beret eleñiz? Siz aytıñız mına el ökülü bular eldin pikirine eske alıp iş kılış kerek depçi. El ökülderi eldin müdöösün atkara alıştıbı? Эми бул сайыл мага оорураак суроо да баягы чычалып атат дегенде мындай дачы бирок мындай да бул парламент 2 жыл болду эрке отурганына 2 жыл болду мына эртең жаңы жылдан кийин ровно 2 жыл болот былтыр бул убакта булар дайындалып анан мандаттарын алышкан ушул күнү сессиясы жаңы жылдан кийин башталган эрке отурганда эле кышык отуруп калбады 2 жыл болду 2 жылда 2 дерсен үстү чыкты былтыр суу маселеси быйыл туу маселеси былтыр суу боюнча Кемпроват мынча дейм суу маселеси да. А быйыл туу маселесинде элдин мындай ишениминен таптакыр эле кол жууп калды. Элдин ишенимен таптакыр эле кол жууп калды анткени акыркысы андан кийин дагы орочолодо көп эле иштер болбоду. Эл тарабында боло албай койду. Ошол эле мындай тиши жок болуп калды. Парламент алсыз экенин даже ушул вице премьер Эдил Жолдубаев келип туруп ушу парламентке келип туруп акарат айтып кеткенде мындай дегеле деңгээлге түшкөн эмес да. Биздин убакта мисалы вице премьерлерди чакырып алып кабинеттин кирибесинде отургузуп койчубуз. Күтүп отурчу. Депутат деген өзүнүн милдети керек. Бирок айланып келип эле бул
baş mizamdın talavu. Prezidentlik başkaru sistemasında parlament üstünde öyle olat. Baysala tuğdere tuğra. Başka çağı diyor. Anam bunlar bunda biraz heyif oraya kaldırıp başında çok. Degen de ay çok. Murunku 6. 5. çakırılış iştegen parlamentteki alardın ıygarı muhtarı silerdikini arağında alda göçü köp bolçu. Azır siler bunda yuradiyelinele dengelde esker. Antkeni hükümetin, prezidentin aparat başçısın çakır albaysınlar, vise premierde koy. Cönde ministerler de çakır albayatlar, getir albayatlar. O şöyle Bişkek şahının meyri boyunca da bırak çeçim kavlu aşkan. Bir o kanı hiç kim uygup da koygan yok, yeti orga dalgan yok da. Anan aytkandayla bu parlament şey, iki yıldın içinde iki çok meselemenin eldin şeniminin kolcu kaldı da bu su meselesi, ikinci tuğ meselesi. Amından ki bu parlamentke işinim artışı öte uğur bulundu. Ben azıbkı parlamentin bunların kuramı da kurağı dili, vardığı dili tört çakırışını da töp gelişedikte alar dağı çoktan mandat borçu. Alcada dağı bir atanın baldarında borçu da bilesinler de ağacı olma süresi. Alar dili uçunda balık oz bakın çak töyünü bağıracak işte andaylar çok da seni aydağın cağına getirirken jetek aşır parlamentoda yetegi hem ne oldu yetegi mönöt yetegine jetpeyle tarqap ketken azırkı parlamentler oşol okşoşta manan emi çıçalaşmasın birok azırkı parlamentke bolgun eldin pikiri tıp takır başka anı men emes göçöge çıkıp tıray salat 10 kişinin de sırasan 9 aytat 9 aşatat. Анан эми акыркы суроом болсун, жыйынтыктап келгенде, сиздин баарыңызда кайсы чакырылыштын депутаттары баягы мыкты активдүүлүгүн, көз карандысыздыгын көрсөтө алганда, ушу 38 жыл ичинде. Биринчи менин жеке баамда мен эми парламенттин ичинде 6 жыл депутат болуп иштедим, бирок парламентти кабарчы болуп мен көп жыл иштедим. Журналист болуп 15 жыл ичинде канча деген парламенттерде көз немесе өткөрдүм. Менимче экинчи анан үчүнчү чакырыштагы депутаттар күчтүүлөт. Бул 2000-чи жылы шайланган депутаттар, анан 2005-чи жылы шайлангандар. Бири Акаев кошунчалык айбат берсе, экинчиси Бакиев кошунчалык айбат берип, акарат айтып, абдан күчтүү эле. Акаев туганда ошол эле Өмүрбек Текебаев, Адахан Мадымаров, Азимбек Бекназаров, Кубатбек Калбагыш, Байболов, анан коммунисттер фракциясы Алевтина Праненко деген мындай депутаттар Исмаил Исаков, Бектур Асанов, Дүшөн Кулчотонов мына ушундай оппозициялык көз карашта 14 эле депутат бар болчу. Бүтүндөй парламентке Доронбек Садырбаев мына бүтүндөй парламентте эл ошолорду укчу. Алар сүйлөп бүткөндөн эшикке чыгып эле кетчи. Калгандарын укчулар эмес. Калгандар алар сүйлөгөндөн кийин сүйлөй албай деле калчы. Акактарын букактанычы. Ал эми ошол эле өкүлдөр жыйында Muratbek Mukashev, Bolot Sherniyazov сыяктуу депутаттар бар эле да. Алар президентти Байсаловду кой, Акаевдин өзүн чакырчы, теги бул маселе боюнча деп баягы Ганси боюнча мен билем, парламентти кабарчучун да. Ганси боюнча маселеде, Аксы боюнча маселеде президентти чакырып алып туруп, президентке суроолор берчи. Бурчка такачы. Мына ушул парламенттерди күчтүү деп эсептейм да. Андан кийин мого 5-чи чакырылышты эле 2010-чу жылы шайланып келген парламент эле күчтүү болчу. Анткени бул жерде жалаң өңкөй күчтүү саясатчылар келген. Ошол эле ар намыстан, ата журттан, республикадан, СДПКдан 5 партия келбеди эле. Аябай күчтүү болчу. Алар деле канча өкмөт башчыны ала салдырып жиберди. Мисалы Өмүрбек Токтолович Бабановду, спикерди тиги Малайзияга учуп бардым деп булар өкмөт башчысын алып түшсө дагы бир фракция спикерди алып түшүп мындай элдин мүдөстү толгон мындай эл да кызыгып көргөн парламенттин күчү бар эле деп эсептеше турган эл ошондой парламентке депутаттарга барып арыз муңун айтчу эле да. Азыр кимге айтасың? Ай өздөрүн укугун коргой албай атса сенин укугуңду коргоп бере алабы? Кеп ошол жакта да. Кеп ошол жакта да. Анан тиги келбей атат, бул келбей атат. Bunu ayıp koysağınız, ayıp koysağınız deyip canağı. İlk algan okuçuday bol, dattan otmayın. Anam uçuna aytasın bana, uçundayı deyip. Bayağı eşeğine canaşa tuşağı degen deyle, eline canaşa uçunday, çakırı kol kaldı da. Hem geçirip koysun bırak. Men elimiz bunu, menden başkalar da ayıp atat.
başkaça get menen dile айтып атат да. Башкача ачуу сындырга айтып атат да эми. Бул айланып келе тарых. Bir söz menen айтканда күчтүү саясатчылар жетишпей атат да азыр жогорку кеңештен. Эскелек аке сизге чоң рахмат, терең ыраазычылык билдиребиз. Убактыңызды бөлүп кезектеги эфирибизге келип бергениңизге. Адаттагыдай эле аябай кызыктуу, маңыздуу жана маанилүү маек болду сиз менен келе жаткан жаңы жылыңыз менен. Ал эми бир армандар менен угармандардын эсине сала кетсек, бүгүн биздин маегибиз жогорку кеңеш бийликтин бир бутагыбы же жогору жакты карап иш кылып калдыбы деген теманын алкагы болду. Эфирибиздин коногу жогорку кеңештин 6-нчы чакырылышынын депутаты Рыскелди Момбеков мырза болду. Рыскелди аке, рахмат, ишиңизге ийгилик. Көрөрмандар бизден алыстабаңыздар. Бүгүн актуалдуу темалар менен кайрадан эфирге чыга бермекчибиз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Мындан ары эмки жылы 2024 жылы көрүшөбүз.